Кыргызстанда 20 майга карата коронавирус чуккан жаңы 27 учур катталды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрин орун басары Нурболот Өсөнбаев өкмөт үйүндө өткөн маалымат жыйынында билдирди. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 4, Чүй облусунда 1, Ош облусунда 2, Нарын облусунда 19 жана Ысык Көл облусунда 1 учур табылды. Сутка ичинде 12 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Жалпы коронавирус жуктурулгандардын саны өлкө боюнча 1270, айыккандардын саны 910 адамга жетти. Коронавирус жуктурган Нарын шаарынын биринчи вице-мэринин абалы канааттандырарлык, бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. 18 май күнү Нарын облустук бириккен ооруканасына COVID-19 диагнозу менен Нарын шаарынын биринчи вице-мэри Давид Курманов жаткырылган. Дарыгерлер анын абалын канааттандырарлык деп айтышууда деп билдирет штаб. Эскерте кетсек, буга чейин Нарын шаарынын мэриясы шаардын биринчи вице-мэри коронавирус жуктуруп алганын, ага байланыштуу Нарын шаардык мэриясынын имараты карантинге жабылып, жетекчилиги жана кызматкерлери аралыктан иштеп жатканын билдирген. Ошондой эле биринчи вице-мэр менен байланышта болгондордун баары аныкталып, алардан анализ алынган. Өлкө боюнча саламаттык сактоо системасында 649 жасалма дем алдыруучу аппарат бар, алардын 479 иштейт. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов 19 майдагы басма сөз жыйынында билдирди. Бороновтун айтымында 134 аппаратты оңдоого болору аныкталган. Анын ичинен учурда 41 аппарат оңдолуп ишке берилди. Ал эми 77 аппараттын эскилиги жетип жарактан чыккан. Учурда аппараттарды оңдоого тапшырма берилди. 93 аппарат учурда оңдолуп жатат, деди Боронов. Бул аппараттардан сырткары 8 аппарат гуманитардык жардам катары келди. Ошондой эле 25 көчмө аппаратты эл аралык донорлордун каражатын эсебинен сатып алуу пландалып жатат. Тажикстандын саламаттык сактоо министрлигинин 19 майдагы маалыматына ылайык, өлкөдө соңку бир сутка ичинде 207 адам коронавирус жугузуп алганы ырасталды. Натыйжада өпкөнү сезгенген элдекке чалдыккандардын саны 1936 кишиге жетти. Соңку 24 сааттын ичинде COVID-19 илдетинен кайтыш болгондор катталган жок. Бирок тажик бийлиги коронавирус бар экенин ырастаган берки 20 күндүн ичинде 41 киши болуп илдеттен кайтыш болду. Тажикстан борбор Азия өлкөлөрүнүн ичинен жаңы коронавирустан өлгөндөрдүн саны боюнча биринчи орунда турат. Бирок көз каранды эмес адистер тажик бийлигинин коронавирусту жугузуп алгандар жана андан каза тапкандар тууралуу расмий маалыматына ишенбей жатышат. Социалдык тармактарга жарыяланган элдик тизмеде Тажикстанда кеминде 270 киши COVID-19 илдетинен кайтыш болгону белгиленген. Өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин кезектеги жыйынында Евразиялык интеграцияны 2025 жылга чейин өнүктүрүүнүн стратегиялык багыттары долбоорун жеткилештеп чыгуу керектигин айтты. Мамлекет башчысы документте интеграциялык процесстерди мындан ары өнүктүрүү жөнүндө декларацияга киргизилген тараптардын экономикалык өнүгүшүнө максаттуу көмөктөшүү механизмдери жөнүндө маселе толук түрдө ачылып берилиши зарылдыгын билдирди. Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйынында бир катар документтерге кол коюлду. Эскерте кетсек, Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйыны кечээ онлайн форматта өттү. Билим берүү жана илим министрлиги жогорку жана орто окуу жайларында квалификациялык иштерди жактоо мамлекеттик экзамендерди өткөрүү боюнча буйрук чыгарды. Бул тууралуу мекеменин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу жогорку окуу жайларындагы студенттер дипломдук ишин онлайн тапшырып, экзамендер аралыктан алынат. Министрлик 2-чи курстун студенттери тапшыра турчу кыргыз тили жана адабияты, Кыргызстан географиясы жана Кыргызстан тарыхы боюнча мамлекеттик экзамен 2020 жылдын күзгү семестрине жылдырылганын кошумчалады. Экзамен алуу үчүн ар бир окуу жайда мамлекеттик аттестациялык комиссия түзүлөрү да кошумчаланды. 19 майдагы онлайн брифингте вице-премьер-министр Кубатбек Боронов жыйында Ысык Көл аймагындагы туристтик сезон боюнча саламаттык сактоо министрлигинин сунуштамалары иштелип чыккандан кийин белгилүү болорун маалымдады. Сезондун башталышында саламаттык сактоо менен туризм министрлиги биргеликте кандай шартта эс алууга болорун иштеп чыгат, деди Боронов. Кыргызстанда туризм республикалык бюджеттин жана элдин киреше булактарынын бири. Мамлекеттик статистикалык комитеттин 2019 жылдын биринчи кварталында чыгарган маалыматына ылайык, өлкө боюнча туризм тармагында кызмат көрсөткөн 112 миң субъект катталган. Жылына өлкөгө 7 миллионго жакын турист келет. Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин маалыматы боюнча быйылкы туристтик сезон 80% төмөндөйт.
Курман айт менен Орозо айт Украинада мамлекеттик диний майрам макамын алат. Бул тууралуу жакында атайын жарлык чыгарууну көздөп жатканын өлкө президенти Владимир Зеленский дүйшөмбү күнү Крым татарларынын лидерлери менен жолугушууда билдирди. Эгер мындай чечим кабыл алынса, Курман айт менен Орозо айт Украинадагы православтарга таандык эмес, биринчи мамлекеттик диний майрам болуп калат. Азырынча мусулмандардын бул майрамдары Украинада эс алуу күнү болору белгисиз. Крым татарлары менен жолугушууда Киевде чоң жаңы мешит куруу тууралуу да сөз болду. Президент Зеленский бул демилгени колдой турганын айтты. 21 майдан баштап өлкөдө бир катар мекеме ишканалар соода тейлөө жайларына иштөөгө уруксат берилет. Алар калкты тейлөө борборлору, паспортташтыруу жана унаа мамлекеттик мекемеси. Калкты тиричилик жактан тейлөө борборлору, бут кийим, саат оңдоо, эмерек чогултуу жана оңдоо, соода сатык чөйрөсү, соода борборлору, соода оюн-зоок борборлоруна жайгашкан балдар оюн-зоок жайларынын, оюн аянтчаларынын, коомдук тамактануу түйүндөрүнүн ишмердүүлүгүн кошпогондо, азык-түлүк эмес товарларды сатуу дүкөндөр жана пункттар, автоунаа базарлары, мал базарлары, менчик репетиторлордун кызмат көрсөтүүлөрү, менчик үйлөлүк мончолордон жана спа борборлордун кызмат көрсөтүүлөрү, коомдук мончолорду жана сауналарды кошпогондо, мейманкалардын ишмердүүлүгү, бассейндерди жана спорт залдарды кошпогондо. 25 майдан тарта төмөнкүлөр ишмердүүлүгүн жандантат. Кийим кече сатуучу базарлар, 50 орундан ашпаган коомдук тамактануу түйүндөрү, жайкы кафелер жана ресторандар, театрлардын, музейлердин, көргөзмө залдарынын жана галереялардын китепкана жана маданий агартуучу жайлардын ишмердүүлүгү, коомдук транспорт, автобустар, троллейбустар жана кичи автобустар. 2017 жылы президентти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизилип, парламентке шайлоо босогосу 9% кылынган. Бул партияларды ирилештирүү максатында кабыл алынган эле. Айрымдар бир партия 9% босогодон өтүү үчүн 170 миңден ашык добуш алуусу керек экен деп эсептеп чыгышкан. Мындай жол менен парламентке жалаң олигархтар гана келип, жаңы түзүлгөн жаш партиялар өтпөй калат экен деген пикирлер басымдуулук кылып келген. Бул боюнча мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков да парламенттин жалпы жыйынында сүйлөп жатып, өз пикирин билдирген. Азыр 9%, 7%, 5%, жада калса 3% деген дагы мына пикирлер айтылып жатат. 9% демилгени, аны колдогондордун оюн эске алсак, негизги аргумент партияларды ирилештирүү максаты болгон. Ооба, бул зарылдык муктаж, бирок буга саясий күчтөр даярбы? Маселе ушунда болуп турат. Коомчулуктагы талкуу көрсөткөндөй, саясий күчтөр, партиялар, партия лидерлери буга даяр эмес. Жашыргандан эмне? Бизде элибизде жакшы сөз барго: эки кошкордун башы бир казанда кайнабайт дейт. Бизде мына ушундай эле. Ар бир саясатчы өзүн лидер катары тааныйт. Өткөн аптада шайлоо босогосу боюнча маселе кайрадан талкуунун чордонунда болду. Талант Мамытов баштаган депутаттар тобу шайлоо босогосун 7% түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун даярдап келген. Бирок анда айрым депутаттар регламент сакталбай жатканын айтып нааразы болуп чыгышты. Себеби 7% босогону сунуштап жаткан депутаттар аны тиешелүү комитетке сунуштабай туруп, түз эле жалпы жыйынга алып чыгышкан. Буга чейин 5% босогого төмөндөтүү боюнча мыйзам долбоорун сунуштап, тармактык комитеттен жактырылган мыйзам долбоорун алып келели деп турган эл өкүлдөрү мындай акыйкатсыздыкка нааразы болуп чыгышкан. Бирдей мыйзам, бир беренеге өзгөртүү сунуштап атабыз. Биздики дагы бир нерсе кошулат, жанагы күрөөнү бир аз төмөндөтүү. Биз 5% деп сунуштадык, ошонуку чогун коюш керек да. Ошондо депутаттар көпчүлүк добуш менен чечет. Эми сүйлөгөндө да эти аттап сүйлөйлү, бири бирибиздин дарегибизге сөз келтирбей, урматтуу депутаттар. Парламентте жакпайбы сиздерге? Эч ким кармаган жок сиздерди анда. Эч ким кармаган жок. Анда эмне кекетип сүйлөйсүздөр? Эч ким кармаган жок сиздерди. Өзүңөрдө мындай баарын кетирүүчү элестете албасаңар, эл каалаганда парламентти кетирет. Эл шайласа биз баарыбыз келебиз. Сиз ал жерде жөн эле алып баруучусуз. Мындай биртке ылдый түшүп ордуңарга келсеңер, өзүңөрдү элестетип кетпей. Жыйынтыгында парламент биринчи окууда шайлоо босогосун 7% түшүрүү боюнча мыйзам долбоорун колдоп берген. Бул көпчүлүк депутаттардын нааразылыгын жаратты. Айрымдар регламенттин бузулушу боюнча комиссия түзүлүшүн талап кылып чыгышты. Бирок демилгечилер мындай айыптоолорду четке кагууда.
takır bolboy ötpöy kalıp 5% da bolboy kalıp 7% da bolboy kalıp azır 9% kala turgan akwalda gelip kalgandı. Ошондуктан тескерисинче ошол жок дегенде 9 болбосун, 7 болсун деп өткөзгө алганыбыз үчүн тескерисинче бизге ошол жерде рахмат айтса туура болмок. Мен ошол 7% менен 5%дин ортосунда айырмасы көп эмес деген 20 миң 30 миң деген айырмасын айтып кетмекчимин жана ошондой эле эгер катыша турган партиялар болсо 7% же 5%дин көп деле айырмасы жокко байланыштуу катышсын, анан өткөнгө жол алсын демекчимин да. Бүгүн 5% босогону сунуштап жаткан депутаттардын долбоору парламенттеги конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш боюнча комитеттин жыйынында талкууланды. Анда 5% босого боюнча мыйзам долбооруна 14 депутаттын 12 каршы добуш берип четке кагылды. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал, Бишкек.